Эми ишкерлер жылдык жүгүртүүсүнө жараша салык төлөйт. Буга чейин соода сатыгынын көлөмүнө карабай, бир тобу патент менен иштеп келген. Соода айлантуусу 8 миллион сомдон ашпагандар салыктан бошотулат. Бирок алар контролдук кассалык машиналарды колдонушу шарт. Ал эми 8 миллион сомдон көп өлчөмдө соода айланткандар бирдиктүү салык менен иштейт. Башагы 96 000 ишкер патенттин ичинде жүрөт. Ошо 100 000 жетпейт. Ошонун 58 миңи соода тармагында жүргөн. Ошо соода тармагынын ичинде жүргөн айрымдары 1% өтүшү мүмкүн. Кээ бирлери 0.1% өтөт. Кээ бирлери 0.5% өтөт. Калганы 8 миллионго чейин өтпөй калышы мүмкүн. Эң негизгиси биздин товардын жүгүртүүсүн көзөмөлгө алышты. Чоң ири бизнес салык төлөбөй качып кетпеш керек. Жылдык жүгүртүүсү 100 миллион сомдон ашпаган базарлардагы ишкерлер бирдиктүү салык төлөйт. Анын өлчөмү 0.1% деп белгиленди. Соода үчүн бирдиктүү салыктын ставкасы накталай акча болсо 4%, накталай эмес болсо 2% төмөндөтүлдү. Жылына 30 миллион сомго чейин жүгүртүүсү бар ишкерлер 0.5% бирдиктүү салык төлөй турган болду. Азыркы мына мыйзамда каралган 8 миллиондон ашып, бирок 30 миллиондон ашпаса, анда салыктын ставкасы 0.5% болот. 0.5% болот. Бул мындай айтканда ушул 4.2% 0.5%ге чейин түшүрүп жатабыз. 30 миллиондон ашып 50 миллионго чейин болсо акча жүгүртүү көлөмү анда 1% деп мына ишкерлер менен иштештик. Мамлекет тарабынан мындай айтканда колдоо болуп жатат ушул ставкаларды төмөндөтүп. Коомдук тамактануу жайларына дагы салык ставкалары төмөндөтүлдү. Накталай эмес төлөмдөргө 2%га чейин ылдыйлатылды. Мында Бишкек жана Ош шаарларына өзүнчө, өлкөнүн калган аймактарына өзүнчө ставка белгиленген. Тамак аш субъекттерге, мисалы айтканда мурун 8% төлөсө, азыркы учурда 6% бул накталай төлөм болгондо, же болбосо 4% накталай эмес төлөмдөрдө. Андан тышкары бул Бишкек менен Ош шаарда башка жерлерде болсо, ал деген 2% накталай эмес болсо, анан 4% накталай болсо. Мындай өзгөртүүлөр адилет атаандаштык түзүп, көмүскө экономиканын көлөмүн кыскартууга багытталган. Ал эми ишкерлерди ачыга чыгууга түрткөн ККМ'ге келсек, аны бардыгы орнотушу керек. ККМ'ди колдонуу талаптарын бузгандыгы үчүн каралган айыпка да өзгөртүү киргизилди. Анын өлчөмү жеке жактар үчүн 500 сомдон башталат. ККМ'ди колдонбосо 13 000 салынса, азыркы учурдан баштап бул деген биринчиси бул деген эскертүү болот. Экинчиси бул жанагы жеке жак болсо анда 500 сом салынат да. Анан үчүнчү жолу болсо ошондо гана жанагы көрүлгөн штрафы 13 000 болсо ошо 13 000 салынат. Андан тышкары бул ЭТТ'н колдонбогонго дагы штраф киргизилип атат, бирок деген анын күчүнө кириши болсо эмки жылдын 1 январынан башталат. Эгерде ишкер ККМ талаптарын бузгандыгы үчүн айып пулду 1 айдын ичинде төлөсө, анда 70% жеңилдик берилет. Мунай химиялык өндүрүш чөйрөсүндө ишмердүүлүк кылгандар негизги каражат катары импортолгон товарларга кошумча нарк салыгын төлөөдөн бошотулат. Буга катар өлкөдө чыгарылган транспорт каражаттарын сатуучу ишканаларда КНС төлөбөйт. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.